сыйкырлар туурасында. Ырым-жырым сыйкыры туурасында. Ырым. Негизи ырым бизде бай ырым-жырым деп айтылат. Кыргызда бар, билесиңер, ырым-жырым кылат. Ошонун ичинде ширк бар, ширк эмес дегени бар. Күнөө эмес дегени бар, билесиңер. Бул кээ бир немелер, ырым-жырымдар ширк болот. Шариатка ылайыгы жок. Же болсо Алла Тааланын өкүмүнө каршы болот. Биз айтабыз, ырым-жырым сыйкыры кандай болот десек, ошол адамдарга бир кандай бир кыймыл аракетинин негизинде кылынган амалдар. Же болсо ошол кара ырым-жырымдар, кара амалдар. Сыйкырчы бир кандай бир кукланы ортого коюп, ошол кукланын тегерегинде тегеренет. Дагы тегеренет, же болсо сүрөт болушу мүмкүн, кайсы нерсе болсун, ошону тегерен туруп, анын өзүнүн ырым-жырымдарын кылат. Арам кан төгүшү мүмкүн, аялдан чыккан канды үстүнө төгүшү мүмкүн, ошол эркектин болсо тырмагы, чачы болушу мүмкүн, кийип жүргөн көйнөгү бир кайсы нерсе жыты менен болгон нерсе болушу мүмкүн, аты жөндөр жазылып болушу мүмкүн, ар кандай цифраларды жазышы мүмкүн, ар кандай баягы жолдор менен субханалла эмне кылышы мүмкүн, адамга мындай сыйкырдын тегерегинде иш кылышы мүмкүн. Мындай ырым-жырым дегени тегеретип кылат. Ошол мен айтканда сиздин бирөөнүн кимди сыйкырлап аткан болсо, дубалап аткан болсо, ошонун аты жөнүн айтышат. Дагы анан ошол түн ортосу болушу мүмкүн. Көп убакыттарда мүрзөнүн топурагы болушу мүмкүн. Ар кандай булактардагы сууларды алып келиши мүмкүн. Ошондой эле ошол ар кандай бир таштарды, бир чөптөрдү, ушундай нерселерди алып келип, анан ошо баягы тегеренип, ошонун баягы сыйкырларын ошого кылдырып, бир жинди байлап балки ошол сенин эшигиңдин алдына мынтип ыргытышы мүмкүн. Же сен соода кылып аткан жерге ыргытышы мүмкүн. Ал балки ийне болушу мүмкүн, ийненин баш жагы окутулган болушу мүмкүн. Же болсо төйнөгүчкө төйнөлүү болушу мүмкүн. Мындай жанагындай бир восктон жасалган куклалар болушу мүмкүн. Же болсо жана кукла барбилер бар го, жаман удобный да, сыйкырчыларгачы. Ошолорду алып келип арга жерине адамдын немесин аты жөнүн жазып, кам менен алып турушат, пешенесине, ошо бүткүл денесине субханалла ийнелерди сайып коюп, ошо үйүңдүн түбүнө көмүп кетиши мүмкүн. Бул ырым нерселер. Болгон нерсеси бул нерседе, ырым деген сен конкретно сен өзүңө кылынбаган сен ырым дейсиз да. Мына сен жок эле, бирок ошол аура мисалы эгер бир үй бүлөнү жок кылам десе, ошо үйдүн эшигин алып барып эле топуракты төгүп коет экен, болду. Ошондон аттап киргенде эле адам үйүнө киргенде баш ооруп эле, ошол үйгө батпай эле, сыгылып эле ошол жерде, ошол үйдүн ичиндеги болуп аткан амалдарга мындай нааразы болуп эле, бир жит пайда болгондой болуп эле, үй таза болбой аткандай болуп, күңүрт болуп, бирок качан көчөгө чыгар замат эле, мындай дарбазадан чыгаар менен эле башы ясный болуп эле бир оокат кылгысы келип эле ушундай нерсе болуп калышы мүмкүн да. Эгер үй бүлөнү буздургусу келсе да ырым кылып, үйгө киргенде аял өкү кырылыша берет, бирок качан башка жака чыкканда көрүшпөйт. Ошол үйдө балким ден соолугу үчүн ырым кылган болсо, ошол үйгө кирер менен ошол үйдөгүлөрдүн ден соолуктары начарлап баштайт экен. Ошол үйгө киргендердин баштары ооруп эле, денелери ооруп эле, оору кетпей калышы мүмкүн экен. Ошол эле мезгилде субхана сенин машинеңе салып коюшу мүмкүн экен. Ошол эле нерсени баягы ырым да, мындай алып келди эле бир нерсе, мындай эле билинбейт, бир кичинекей бир 5-6 урукту чытап коюшу мүмкүн экен. Же болсо субхана бир ийнени эле билгизбей мындай бирге сайып коет экен. Болду экен. Ал машинеңде эмне экен, сен отурганда башың ооруп эле, ошондой көңүл айнып эле, ушунчалык баягы мындай айтканда ошол машина ар кайсы жери бузулуп эле, сопсон эле, жаңы эле машинең бузула бериши мүмкүн экен. Бул ырымдар бул түрлүү. Эми мындай айтканда көп убактарда ошол ырым кылган адамдар баягы мындай айтканда ачууланып кылына турган болсо, мисалы сизди мисалы жек көрдүргүсү келсе, эр аялдын ортосунда, ата эненин ортосунда жек көрдүргүсү келсе, ушундай жек көрдүргүү баягы үйүңдө башталышы мүмкүн. Бул ырымдар көп убактар түн ичинде кылынат. Түн ичинде. Ошол себептен мындай көп убактар мисалы шамдан кийин эле ушул ырым кылынган адамдар денеси кысып мындай аба жетпегендей болуп эле кыйнала берет. Бул адамдар көп жана дубаланып калган адамдар белги ырым кылынган. Ал ичкен эмес фактически. Ошол нерсе бирок аты жөнү кылынгандагы эмне болушу мүмкүн? Ошол
ырым кылынышы мүмкүн. Кээ бир убактарда мисалы ошол бир эле мындай бир кичинекей эле чүпүрөк эле сенин эле мындай бир тырмагыңды чачыңды салып туруп эле мындай эмеге бир бакка илип коюшу мүмкүн да. Ал бакка мындай ыйгылжың бакта шамал болот да. Ошол нерселер тура берет дагы биягына тиягына эме болгон сайын баягы шамал кыймылдаткан сайын ошол кыймылдаганда сен дагы ошо мындай өзүңдү өзүңдү кармай албайбы тегеренип эле мындай бир тегеренип шамал менен теңере берет адам. Ошо башың бир орунда болбой аткансып эле мындай башың бир жагы бир күн биягың ооруп эле биягың бир күн ооруп ушундай баягы ушул ырым-жырым болот. Эмне үчүн ырым-жырым менен эменин конкретный түрдө сен сыйкырган айырмасы бар да. Анда сенин сырткы денең мисалы териң ысышы мүмкүн керек болсо, териң. Мисалы тери түштөн кийин эле бул эмеден баштап киндиктен өйдө эле ысый бериши мүмкүн. Сенин кылган мындай нерселериң, мындай кылып аткан иштериң өзүнчө бир мындай аяна чейин чыкпай аткандай, сени баардыгын чытап кеткендей болуп эле эмне болушу мүмкүн? Субханалла, кыйналуу, кысталуу субханалла пайда болушу мүмкүн экен. Аллаху акбар. Жакшысын Аллах билет. Дегеним уккула. Эгерде кимдеги ошо кара сыйкыр болуп калган болсо, же болбосо жанагындай бир мындай ырым-жырым сыйкырына туш болуп калган болсо, керек болсо эмне дейт? Ушул мындай дайым такай көп убактарда үйлөр кылынат экен. Ошо менен дайым унаалар кылынат экен. Ошо менен бирге эле дайым такай жана кылып аткан иштериңерде мындай мисалы бир бизнес кылып аткан болсо, ошол нерсени чачып кеткен болсо, кабинетиңе чачып кеткен болсо мисалы ошо кабинетиңе дагы көпкө чейин отура албай калат экенсиң кабинетке. Эмне үчүн? Анткенсе ошо кабинеттеги болуп аткан акыбал, амалдар эмне болушу мүмкүн экен? Жакпай калышы мүмкүн. Адамдар сенин кабинетиңе киргенде субхан оор болгондо ошол ушундай бир кыйналышы мүмкүн экен. Кээ бирлери болсо өзүнөн өзү эле ошол ишин тапшырып туруп кетип калат. Эмне үчүн? Дубаланган себебинен. Ошо ырым болгон себеп. Көп убактарда ошол кичинекей балдар менен кылынат экен. Оюнчуктардын ичине салынып ийиши мүмкүн экен дагы. Салып коюшу мүмкүн. Балдар үйгө эмне алып кирип кетет экен ошол нерсечи. Болду, үйгө киргенден кийин бул сыйкыр субханалла өзүнүкүн кыла берет экен. Ошол үйдөгүлөр жабыркаганын үстүнө боло берет экен. Ырым-жырымда мындай жөн эле эмес да, убакыт 4 нерсе колдонот дайыма. Топурак, гүл, баягы туз колдонулат. 4-нчүсү субханалла, Аллахумма суу колдонот. Ошол окулган суунун мындай чачып эле кетиши мүмкүн бүт. Ал суу чачкандан кийин ушундай бир мындай парда тургандай болуп калат да. Парда тургандай. Чачты бүт парда тургандай болот. Ошол адамдар ошол ырым-жырым сыйкыр кылгандан кийин ошол адамдар көп убактарда эмне болушу мүмкүн экен? Баягы пардадан өткөндөн кийин эле, суудан тепсе өткөндөн кийин эле болду. Буттары, муундары оорушу мүмкүн, кыжалатчылык башталышы мүмкүн, ушундай болуп калат. Өтөнчө бул соодагерлер кылат жанакы бири-бирин жок кылыш үчүн. Мисалы жанагындай дордойго же базарларга барсаңар, көп убактарда ушундай бир рукиядан кийин эле мына ушундан кийин окулгандан кийин барсаңар, кадимгидей сезесиңер. Кандай десе, башың ооруп кетет кадимгидей. Ар бир нерседе болбогон эле нерсени сатып алышың мүмкүн. Болбогон нерсени сатып алышың мүмкүн да. Эчтеке кереги эле жок ал. Эмне үчүн бирок ошол окулган, ошол нерсенин себебинен субханалла сизге ошол баягы керектей сезиле берет. Ошол адам ошол эле контент аттадың эле болду, ошол жерден албай койбойсуң да. Үйүңө барып кейисиң да. Эмне калдым депчи. Ушундай эмелер бар. Же болсо кээ бирлер бар, ырым кылып койгон, ошол барган адамдар мисалы ошол контейнер жабылып кетет, жумушу жабылып кетет. Толук кандай жабылып кетет да, толугу менен субханалла эч нерсеси калбай калат. Аллаху акбар. Эми булар кандай болушу мүмкүн десе, жана айттык го, ийне болушу мүмкүн, ошол эмеде бир кагаз болушу мүмкүн, суу чачылышы мүмкүн, топурак чачылып кетиши мүмкүн. Булар дайыма болуп келген боло берет. Мундайда келип чыккан тыянактарда башында айтып аткандай эле жанагындай эмнеге кылынган болсо, ошондо мисалы акылдан кетирейин десе, акылдан кетиришет. Көп убактар депрессияда кылдырганга, мисалы бизде Кыргызстанда депрессия сыйкыры аябай көбөйдү азыр, депрессия. Биз айтышым кээ бирлер айтат, мага туура сиз айтып аткан нерсе мындай эмеле, бирок балким жашоо турмуштан деле, кредити бардыгынан деле, ушундай деле төлөй албай калган, акча таппагандан депрессия болушу мүмкүн да деп атышат да. Жок, бирок бул депрессия сыйкыры бул вообще башкача болот. Бул субханалла тиги баягы эмеден кичине кыйкырып, ызы-чуу болуп, анан кийин бир семейный уруштар болуп, ушунда отурган депрессия түшпөсө, бул жерде болсо автоматически эле ошол эле эчтеке жок эле түшүп калат, эмне болду.
Себеби болбойт. Тарс деп туруп бүттү, өчүп калат. Баягы адам өзүнө кирип кетет. Болду. Аарган ойлор башталат. Анан депрессия сыйкырынын эң жаман нерсеси өлүм оюна келип туруп алат. Адам өлгүсү эле келе берет. Ондан көрө ушуну өлүп алган жакшы болот. Ушинтип жашагандан көрө ушинтип деле баягы бүт нерсеси бар болсо нааразы болуп муну өлүп алат. Же болбосо субхан дары ичет, суицид көп болуп кетет. Кара, эгерде жаман ой басып аткан болсо, ушундай бир кыйналып кышталыш болуп аткан болсо, анда эмне кылыш керек экен? Ошол замат бул колдон келсе дем салганга аракет кылыш керек. Эми баары эле сурайт, баягыда келди, бир эже, мен өзүм эле дем сала берсем болобу? Болот, пожалуйста, субханалла. Шариатта эч бир эме жок. Иман ихласыңа жараша, канча сүрө билсең, ошол сүрөнү окуй бер. Бирок мындан эгерде эмесин билбесе, тартибин билбесе, мындан чыгыш өзү оор болот да. Чыгыш өзү оор болот. Андан көрөк мындай адамдар ушул нерсени туура түшүнүп эле окутканга аракет кылыш керек, субханалла. Биз дайыма айтабыз го, сөзсүз эле бизге келиштин кереги жок. Мисалы, бар, толтура, канча деген молдолор, бирок жана айтып аткандай, ошол ширктен, ошондой субхан майда күнөөрдөн алыс болгон адамдарга барганга аракет кылыш керек. Жакшы дамлалар бар окуп аткан. Сонун кишилер бар, машалла. Ошолорго окутсаңыздар болот. Ошол мезгилде унутпаңыздар. Эгерде ушундай туш болуп калсаңыздар, анда өз алдынча кылып көргүлө биринчи. Аятул Курси окуп көргүлө, 300-300дөн алке субханалла кылып аткан иштериңерди оңдоп көргүлө. Бирок адам ордунан жылбагат. Бизге Казакстандан бир байке келди, Алланын каалоосу менен. Чоң кызматта, өтө чоң кызматта иштеген. Буаганда. Азыр деле Алланын каалоосу менен 2 күндө үйүнө отуруп калган да, болду. Ошо менен 4 жыл бою бир комнатадан чыкпаган. 4 жыл. Өлгө бир эмеде 4 жыл. Чыккандан корком дейт. Яна чыккандан корком. Анан Алланын каалоосу бияктан бир эже эме болгон экен, түнү менен самолет менен чыкып, түнү менен ушул жерге эме менен келди, үйдө жатты биздикинде. Биякта жатты. 11 күн дегенден кийин Алланын каалоосу менен эмне толук кандуу эшикке чыгып мындай аба жутту да. Азыр алхамдулилла кайра өзүнүн эмеси менен иши менен ушинтип жүрөт. Бул өзү ушундай депрессия сыйкыры болот да. Адамдар депрессия деген сыйкырга дуа болот бул. Кара дуа менен депрессия чүрүп коет. Бүттү, конкуренттерди алып коюшуп болуп дейт. Кара. Бул нерседен этият болушубуз керек. Бул нерсе субханалла баардыгында эле эмне болбойт? Боло бербейт экен. Бирок ошондо болсо дагы жанагы чыныгы депрессия менен физиологический нерв жаны кеткен жак менен кара дуа менен кылган айырмасы бар. Айырмасын билбесе, ал адамдар некен ошолдан чыкпагыз. Дайыма айтабыз, сырттагы сыйкыр бар, иштеги сыйкыр бар. Сырттагы сыйкыр бар, иштеги. Сырттагы жиндер бар, иштеги жиндер бар. Ушундай нерсе. Субханалла. Бул нерсени туура мындай определять этип билбесе, адам эч качан айыкпайт жана туура жолду таба албайт. Өмүр бою кыйналып өтүп кетип кала берет. Аллах өмүр берди да, ошол нерсенин ичинде бир сыноо катары, бул кыйналып катары өтүп кете берет адамдар. Аябай көп мен көргөндөр, мисалы маршруткада түшүп калсаң, мындай кетип, бар мындай карасаң, канча деген адамдардын ооруп кыйнап атканын көрсөң болот. Мындай көзүнөн эле көрүнөт да, субханалла. Көзүнөн эле көрүнөт. Көздөр туман басып калган, эмне кыларын билбей калгандар аябай көп. Сыйкырлангандар, субхан, биз дайыма айтабыз го, эркектердин эгерде бир жериң дайыма эле монтип кытышып аткан болсо, согончок жагың болсун, денеңдин бир жери дайыма кытышып аткан болсо, мындай өзүнөн эле бир зуд пайда болгон болсо, анда ошол замат эле окуткан, дем салдырган бара бер. Анткени бүттү окулуп калдың деген сөз. Ушундай нерсе. Эгер аял кишинин чачы түшүп баштады, кээ бирлер айтат, витамин жок дейт. Жок, значит, чачың түшүп баштадыбы? Значит, ошол эле замат дем салдырганга аракет кыла бер. Анткени себеп же катуу көз тийип кетти, же болсо субханалла, эмне болду? Же дуаландың. Ушундай нерсе. Эгерде имиджиңди басып жүргөн кийим кечеңди өзгөрткүң келип эле, мындай карган болсоң, жаш болгуң келип баштаса, жаш карган болгуңуз келип баштаса, аял эркек болуп, эркек аял болгуңуз келип баштаса эле, анда коркунучтуу нерсе. Эмнекен ошол замат өзүңдү өзүң карап, мындай бир дем салып, диниңе бекем болгонго аракет кыла бериш керек, субханалла. Ушундай экен. Бул нерсе түшүнүктүү эле деп ойлойм, машалла. Колдон келишинче түшүндүрүп атабыз. Эмне үчүн түшүндүрүп атам? Анткени себеп мындай жөн эле өзүңөрдү кыйнай бербегиле. Жөн эле өзүңөрдү субханалла мындай бир жашооңорду буза бербегиле. Эгерде эр аялдын ортосундагы бузулуш, болуп аткан болсо, кызганыч, сүйүүдөн башка нерсе ала жок го. Бирок субханалла, эгерде жөнү жок бир нерселер болуп аткан болсо, анда келгиле, машалла. Анткени оңдосо болот. Ал балким бир сыйкыр менен жада бир нерсе менен болуп калышы мүмкүн. Бул анык эле нерсе. Ошол биздин эмебиз, динибиз ушунчалык даражада субханалла таза, ушунчалык даражада мыкты, ушунчалык даражада улуу. Анткени себеп биздин бул дин ахиретибизде бактылуу кала турган дин.
ошол динибизде дагы адамзаттын бул дүйнөсүнө жана ахиретине пайдалуу боло турган нерсени көрсөтөт. Ошол менен бул дүйнөсүнө, тиги дүйнөсүнө, ахиретине пайдалуу боло турган шифа болуп эсептелет иншалла. Аракет кылабызбы? Субханак, хамди, анта астагфиру ва атубу илейк. Аллах разы болсун.